Чек ара тилкелеринен толук бойдон оор техникаларды, чек арачыларга тиешелүү эмес курал жарактарды жана адамдарды алып кетүүгө. Бул биринчиден. Экинчиден, ар бир мамлекет өзүнүн ошол конфликтке чейинки ээлеген гана жерин ээлеп калуу. Кимдир бирөө кайсыл бир мамлекеттин территориясына кирип кеткен болсо, ошол жерден тез аранын ичинде адамдарын, аскер техникаларын жана аскер адамдарын чыгаруу боюнча. Бул экинчи. Үчүнчүдөн, ушул протоколдордун аткарылышы боюнча, то есть ушул жогорку пункттардын аткарылышы боюнча комиссия түзүлүп, ал комиссиялар жерлеринде биз жогоруда көрсөтүлгөн маселелерди териштирип, карап жана чечип турат. Кайсыл бир маселе чечилбей атса же болбосо бир туура эмес чечилип аткан болсо, мага ошо Кыргыз мамлекеттик чек ара боюнча комиссиянын төрагасы, мага жана ГКНБнын башчысы Ятимовго, Тажикстанга түздөн түз байланышып, биз оперативдүү иштерди жүргүзүп атабыз. Ошонун негизинде мына кечээ түнкү саат 3тө ушул протокол кол коюлду. Бирок бул протоколдун иштеши буга чейин эле башталган. Ошонун негизинде мына түн жакшы өттү. Эч кандай бир да жерде ок атуу же ызы чуу же кайсыдыр бир укук бузуулар болгон жок. Бүгүн кечке дагы эч нерсе байкалган жок, кудайга шүгүр. Мындан ары ошол протоколдун негизинде мамлекеттик баардык органдар, чек ара тилкесиндеги чек арачылар, коопсуздукту караган милиция органдары толук бойдон иштей баштайт деген ойдобуз.